اینجا چستای قرقز همش دست تاجگابو بود. Бұл Бішкектегі номер 3-чү кесіптік лицейдің жатақанасы. Учурда бұл жатақанада былтыр сентябрда Баткендегі құралды қол салудан улам үй жайсыз қалған 28 үйбілі башқа қалып келеді. Алардың көпчілігі көп балалы жана тұрмыш шарты ор үйбілілер. Политклиника медиасы медиарет программасының бұл чарылышында дал ушу Бишкекте башкалкалап жаткан баткендиктердин жашоосун жана аларга каратта өкмөттүн берген убадалары канчалык деңгээлде аткарылып жатканын көрсөтөт. Өзүн бир комнатанын ичинде бияка печкеде тамак жасайбыз, бияқта тамак жейбиз. Ушул биздин жашоо. Баткен облусунун Самаркандек айылынын тургуну Салия Ормонова бул жатакананын бир бөлмөсүндө балдары, келиндери жана неберлери менен убактылуу жашап жатат. Өткөн жылдагы чек ара чырында анын үйү толук өрттөлгөн. Учурда бул кичинекей бөлмөдө жалпы 7 адам батышып жатканы менен карманыбыз аларга бир топ эле кыйын болуп жатканын айтты. Анын үстүнө жатаканада жашагандарга жуунуучу жай дагы көйгөй жаратып келет. Себеби 28 үй бүлө бир жуунуучу жайды колдонгондуктан дайыма кезек күтүүгө туура келет. Жашоо эми болот да, акырындап болор да деп эле эме кылып отурабыз. Эми мурда келип кетип иштеп жүргөн мен мындай жашап, действительно балдар менен жашаш мындай өзүң жериңе жетпейт экен да баарыбир. Өзүң жериң жакшы. Барыңыздар келеби Баткенге? Конечно, чек аралды чечилсе биз айылыбызга кетебиз. Өзүн айылыбыз эле жакшы. Өзүн айылыбызга жетпейт да. Жерибиз жакшы, өзүбүздүн элибиз, өзүбүздүн жерибиз. Өкмөт тараптан ушу Самаркандекте мисалы үчүн үй күйгөндөргө үйлөрүн бүтүрүп берип атат. 200 миңден акча бериптир, дагы 100 миңден берилиптир. Мен ал өкмөт тараптан бир сом алган жокмун, мага бир сом берген, жардам берген адам жок. Кыскасы айтып атпайм, ошол колда барлар гана алып, үйлөрүн бүтүрүшүп, акчаларын алып, баягы эле колда барлар. А бизге окшогон матадын өчкөлөр, бейбечелер калып эле кетип атат да. Ошол бойдон күнү бүгүндө бузулган бойдон турат. Меники тең бойлук горячий точка болгон үчүн солдаттар мен раватка жеткенимде алты эже сиздин үйүңүз окопкана болуп калды деди, уже бүттү сиздин үйүңүз деди. Э бүтсө бүтө берсин, мага главный, самый главный энемди алып чыктым, балдарымды алып чыктым, мага ошо жетет дедим. Үй табыла турган нерсе. Главный бизге согуш токтосо болду. Жерибиз тынч болсун ошол. Меники ошол азыр да эмне үчүн отурам. Чыга калам, кайсы жумуш болсо чыгып иштеп келем ошол. Күнүбүздү өттөп, күнүбүздү өткөрүп отурабыз. Азыркы тапта Салия айымдын колунда өздүгүн тастыктаган документи жок. Карманыбыз чек арадагы жаңжалдан кийин Бишкекке келери менен эле паспорт алуу үчүн тийиштүү мекемелердин бардыгына кайрылган. Бирок андан майнап чыкпай карманыбыз бүгүнкү күнгө чейин паспорт ала албай ора тартып жүргөнүн айтты. Канча жолу документке чуркадым, бир паспорт ала алдым. Бирок азыр деле дал момент мен Ленский бияка келип, Бишкекке келип, Ленский паспорт алууга тапшырдым. Декабрдын 10-дору да тапшырдым. Тапшырган мен ал президентскийге кетет, жаранды калышыңыз керек сиз деди. Мен кандай жаранды калам? Мен өзүм туулуп өскөн жерим Самаркандек болсо, мен тиркем Кыргызстандык болсо, кандай мен жаранды калышым керек десем, жок, ошол жака президентскийге кетиш керек деди. Мына күтүп атам азыр Далмемет. А кызымдыкы мисалы үчүн өзүм турмушка чыгып деген жерге чыкканым үчүн чыкканым эле күнөөкөр да. Мен кайра эле ажырашып алып атпайм 4 балам менен. Ал ушул кызымдыкы метиркеси Тажикстан болгон үчүн возврат кайтып келди бул дагы. Аны Тажиктардын фасолствого барат десе ошону издеп кычык кычыкта экен барып таап бул немесин берип келдим, бирок документ ответ жок. Эч кандай ответ да жок, толук да жок. Күтүп отурам, даже паспортум жок. Канча болду ушу паспорт? Паспортум жок болгон 5-6 жыл болуп калды го. Буга чейин кайрылгансыз да? Буга чейин кайрылган, кайрылбаган жерим калган жок. Ким эле бүтүрөм десе бере калам, бүтүрүп бере калыңчы, мага ошонун жалгыз бою неге канча жакшылык кылсаңар силерге Алла Таалам ошончо эмени берет рыскыны. Жардам кылыңызарчы. Буга чейин документке түшүнгөн жокмун да мен. Кайсы документти кандай кылат вообще түшүнгөн эмесмин.
акыркы ушу 5-6 жылдан бери өлүлү мындай неме болуп түшүнгөндөн кийин ар бир эшикке кирип чыгып, кимиси бүтүрөм сен ал эшикке кирем, бул бүтүрсө бул эшикке кирем, серөөнү толук чыккан жок да. Мен өзүм негизи Самаркандектин кызымын өзү. Туул өскөн жерим ошол жакта, окууну 11-10 класска чейин ошол жакта окугам да. Ушул менге эч кандай толук жок болуп атат да. Кыскасы биздин азыр үй тууралуу ушул айыл өкмөт жакшы тегиз иштебей атат, тегиз элди карабай атат. Мана 5-6 айда мен стрессте жүрөм, мана ушул кызымдын мисалы үчүн бир жак бөйрөгү кургап калган. Муну дагы эме кылыш керек? Буга дагы акча керек да. Эптеп эле ушуларды карап отурам азыр дал мен. Мага ушул документтерин бүтүрүп берселер болду эле. Мен эң эме кылам эле ушул паспорт документтери. Балдарым бири да документ жок азыр дагы дал мен. Сали айымдын паспортунун жоктугу анын неберелерине да кедергесин тийгизүүдө. Карманыбыз документтердин жоктугунан неберелери мектепке бара албай, үйдөн өз алдынча окуп жатышканын айтат. Мектепте сентябрда келишмеген эле кидетип бир 10 күндөн кийин эле ушу ак өргөдө 84-кө киргиздим. 84-чү мектепте эми өтө жетигенде жашап да квартирада. Анан квартирада жетигендегилер ошол 84-кө келет экен. Анан 84-кө киргиздим барып директор менен. 2 күн бардым, 2 күн барсам толуп калды деди. Анан толуп калды, анан кисилер о ак ордого барышыңар керек. Ак ордо кантип мен ак ордого барышым керек? Мен ак ордодо туруп мен ак ордого барышым керекпи? Жок дедим, мен кызым дедим айылдан келген шаарды вообще жол билбейт, анан ушу жакын 84-кө окуйт дегенде окуттум. Анан министерствого чалдым. Булар албай койду эжекелер, биринчи теректилер. Анан бакыт деген билим берүү министринин эмеси министерствого чалдым дагы ушундай ушундай болуп атат десем окуйт деди. Анан ошонун күчү менен эле киргизип окутканымдан кийин баягыдай ситуацияга түшүрүп койду да жакшынакай эле окуп келаткан кызым. Кызыгышып, кичине мага жазгандары эми кичине жылыш бар да. А то айылда вообще стресстен нөл менен келди эле да биринчи. Анан дагы кошумча сабакка эжекеге берип аттым, ушу стресстен чыгарып бериңиздерчи деп. Ага да 2 ай окуттум. Ал эжеке жакшы болуп калды кичине. Ну бирок стресс бар дагы эле деп ошентип ал мугалим деле. А мектепте келип түшүнбөй койду да буга чейин метрке дегенде метрке деп директрискеге чейин алып келиптир мен кызымды. Эми ошо туура келбейт да. Мына эми азыр жөнөтпөй отурам, окубайт эле дедим. Биздин чек ара чечилсе биз айылга эле барып окуйбуз дедим. Мага чейин өзүм эле үйдө ушинтип окутуп атам, күндүгө бир маал сабак өтүп коем. Бул жатаканада Баткендин ар кайсы айылдарынан келген үй бүлөлөр баш калкалоодо. Гүлбайра Кудайбердиева Баткендин достук айылынан келген. Ал былтыркы чек ара жаңжалында кызын жетелеп Бишкекти көздөй келе берген. Гүлбайра айымдын айтымында аларга бул убакыт аралыгында өкмөт тараптан эч кандай жардам болгон эмес. Өкмөттөн биз эч кандай жардам алганыбыз жок, бирок биринчи келгенибизде ошол Шупоков шаарынын мэриясы 10 кг ун, 5 кг май, анан 1 кг күрүч, шекер, чай андай мындайларды берди. Шопоктун мэриясына дагы рахмат. Кыздарымды ошол жерде биринчи гимназияга киргизди. Башка өкмөттүн жардамдарды пока жок. Бул жерде да эми келип күнүмдүк иштейт десек иш да таба албай атабыз. Эми бир жерден жок дегенде бир иш таап күнүмдүк. Ошо жумуштан жардам берсе болот эле бизгечи. Бизге мындай бирөөнүнкү күнүмдүк да берсечи эгер. А өзүбүз иштесек Кудайга шүгүр баягы эмгек кылып тапкан акчаң жакшы да. Жок дегенде мына мамлекеттик университеттер, мектептер бар бул жердечи. Ошол жерге пол жуучу кылып бизди ошол жерде жашагандар, ошо айылдан келгендерди ишке алса да жакшы эле да. Ошондой эле Гүлбайра айым айылын, туугандарын сагынганын, Баткенде абал турукташканча эле кетүүгө даяр экенин дагы кошумчалады. Бирок дагы эле ушул жакта бир нерсе башталып кетчү да, куда эле айылга барсак уруш кайра уруш башталчу да эле бир нерсе сезим бар да. Бирок кеткибиз келип турат. Мына күн жылыды биз эгин тигин огороддордо башталат. Эми эртең эле май, июлда өрүктөрүбүз пышат, Кудай буюрса. Канча иштерибизди кылат элек, малдарыбызды жок кылдык. Ушундай аманат жашоо болуп калды да. Мен да кыз бере турган, уул үйлөй турган эдем. Бардык эле пландарыбыз артка сүрүлүп мүнтөө эле бош эле убактыбыз кетип атат да. Бул жерде да эми келип күнүмдүк иштейт десек иш да таба албай атабыз. Деген менен өкмөт чек ара жаңжалында жабыркаган Баткендин жашоочуларына байма-бай жардам берилип жатканын айтып келет. Алсак финансы министрлиги үй жайынан ажыраган Баткен облусунун тургундарына убактылуу батир ижарасы үчүн 200 000 сомдон берилерин жарыялаган. Ошондой эле куралдуу жаңжалда кыйраган үйлөрдү калыбына келтирүү үчүн республикалык бюджеттен 1 миллиард сом бөлүнгөнү маалым болгонун айтышкан.
Алсак бизге президенттин Баткен облусундагы ыйгарым укуктуу өкүлчүлүгү дагы маалымат берип, чегер ара жаңжалында жалкаган жарандарга жардам берилип жатканын билдирди. Чүй облусунун жана Бишкек шаарынын аймагында убактылуу жашап жаткан үйгүлөргө кышындасы мамлекет тарабынан акысыз көмүр таркатылып берилди. 1000 үйгүлөгө 535 тонна көмүр акысыз берилди. Ошондой эле ошол Бишкек шаарында турак жайга муктаж болгон жарандарды жайгаштыруу максатында номер 3-чү лицейдин жатаканасынын бош бөлмөлөрүн ремонттоо үчүн 20,000 сом акча каражаты берилген. Бишкек шаарында ошол Чүй облусунда убактылуу эвакуацияда жүргөн Баткен жана Лейлик райондору кыргыз тажик чек ара аймагында жайгашкан айылдарынын жашоочуларына материалдык жана моралдык колдоо көрсөтүү максатында аталган жарандардын кайрылуусунун негизинде тамак аш, азык түлүк сатып алууга 2022 жылдын декабрь айында 656 000 сом, ал эми 2023 жылдын март айында 50 000 сом акча атайын эсепке келип түшкөн каражат эсебинен бөлүнүп берилди. Ошондой эле Баткен районунун акими тарабынан Бишкек шаарында жашаган жарандарга ысык тамак жана балдарына жаңы жылдык белектерди уюштуруу үчүн атайын акча каражаты, Бишкек шаарындагы номер 3-чү кесиптик лицейде жашаган жарандардын турмуш шартын жакшыртуу максатында 70,000 сом акча каражаты бөлүнүп берилген. Учурда Баткендеги соңку каргашанын айынан коопсуз жакка чыгууга мажбур болгондордун 4,000 ашууну дагы деле үйүнө кайта элек. Өзгөчө кырдаалдар министрлигинин 30 марттагы маалыматына караганда 103 адам убактылуу кабыл алуучу жайларда, 3826 киши жергиликтүү тургундардын үйүндө башкалкалоодо. РКИ Мерикова, Инсан Бакиров, Политклиника медиасы, Медиарейд программасы.